Катырып атасыңар да, мынашыны токтоткула, түшүндүңүздөрбү? Сол кол менен тамак жеген болбойт. Эми кайсы бир аял кухняга тамак кылганы кирди, жакшылап уккула: май, эт, күрүч, пияз, бир нерселер саласыңар. Бир эле нерсени сол колу менен казанга салган болсоңуз, ошол тамак бышкан болсо, ким жеген болсо, төрт балеге учурайт. Биринчи, унутчаак болот, унутуп атасыңарбы, ошону кесепет. Экинчи, күндөн күнгө жүзүңүз өзүңүзгө жакпай кете берет, адам бетинде нур калбайт. Үчүнчү, жүрөк ушунчалык дат басат, намаз дегенде бар го, тура тур, эртең бүрсүгүн деп туруп өлүп каласыз окубастан. Төртүнчү, дуа тилектер кабыл болбойт. Ошон үчүн бир дагы аял сол колу менен тамак кылбаш керек, сол колу менен куйбаш керек, сол колу менен бербеш керек, сол кол менен албаш керек, сол кол менен жебеш керек. Мынасы баардыгы шайтандын сыпаты, бул христиандардын иши. Ошол ишти биз кылып атабыз, түшүндүңүздөрбү? Мусулман оң кол менен жейт, бүттү, оң кол менен тамак кылат. Ошон үчүн сиздерден суранып кетем, мына нерселерди оңдогула. Эми оокатты жыттайт, жыттаган оокатты шарият айтат, ичпесин дейт, болду, төксүн дейт. Оокат жыттаган шариятта болбойт. Анан оокатты фүйлөйт, бул дагы болбойт, ошол оокатты эми ичпегиле дейт. Мынакей шариаттын шарттары. Экинчи, чайдын чамасы бар го, чама. Ким чайдын чамасын мусорго төккөн болсо, нанды мусорго таштаган менен өкүмү бир кыл. Мына нерселерге көңүл бургула. Ошон үчүн сиздер үйдөгү системаны оңдоп алыш керек, кайсыны кылса болот, кайсыны кылса болбойт. Ошон үчүн нандын ушагын терип жеш керек. Мурун бир сөз бар эле: жети ушак терип жебесең, көзүң көр болот деп эле. Ошон үчүн көздөн кетип атабыз баардыгыбыз, тез эле көр болуп калып атабыз, бирок өзүбүз билбей атабыз. Себеп, эч ким ушак терип жебей койду. Мына ушул жерде турган баардыгыбыз жамак шым кийгенбизби же жамак кийдикпи? Эже, азыр кийеби? Мына ушуну билиш керек. Эмне үчүн жамак кийет элек? Агабыздын, эжебиздин эскисин кийгени үчүн өтө бири бирибизге боорукер элек. Азыр ушу кийим кийбеген дагы эмне, таш борборго айланды. Ошон үчүн мен силерден суранып кетем, мына ушул маселелерге өтө катуу көңүл бургула. Эми коңшу маселесине. Коңшу маселесинде коңшуга күндө бир күн тамактан бир маал тамак берип туруш керек. Беребиз, бербейбизби? Мен берем. 99% бербейбиз. Мына бүт кошуна акын жеген. Эртең умрадан баргандан баштай алабызбы, баштайбызбы, баштайбызбы, баштайбызбы? Иншалла. Орус болсо эми бергиле, түшүндүңөрбү? Орус болсо эми бергиле, түшүндүңүздөрбү? Коңшуң ооруп калса, сен кабар алгын дейт. Уурулук кылган күнөө, коңшунукун уурдаган андан дагы күнөө, түшүндүңүзбү? Урушкан күнөө, коңшу менен урушкан андан дагы күнөө, түшүндүңүзбү? Кабар албаган күнөө, коңшудан кабар албаган андан дагы күнөө. Ошон үчүн кыямат күнү коңшудан сурайт, кандай адам эле деп. Коңшу жакшы адам эле деген болсо, Алла бейиштип сиз менен бизге белек кылат. Ошон үчүн элементарный ушундай нерселерге көңүл бургула. Эми, аялдар, сиздерге бир суроо. Бир жаман адат таптыңар да, эмне үчүн күйөөңөр үйгө киргенде ордуңардан туруп айтасыңар? Туурусун айтыңарчы, аксакал, турабы, турбайбы? Коркуп атаса бир болсо түртүп койду го. Чын турабы, турбайт? Ошентип айттым. Мынакей, турбайт. Эже, күлкү эмес, мына бүт коом ушунан бузулуп кетти. Сиздер күйөөңөр келатканда, атабыз келатат, атаңар келатат, үйдүн берекеси келатат деп, кашыңызды караң, башыңызды караң, кичине бетти жууң, жанагы жыттанган халатты.